Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынан жакшы жерде, локация жакшы, бизнеске ылайыктуу 6 сотук участок сатылып атат. Бул ориентир Парковая көчөсү менен бул погранчасть. Бул тарабы Пушкин паркы, бул тарабы зоопарк, стадион. Коён Козба көчөсү менен кесилишинде, ушул жерде, мына ушул бурчта 6 сотук участок под бизнес. Канализациясы бар. Теплотрассадагы аркы көчөдөн өтөт экен. Эгер гостиница, мейманкана салсаңар, центральный канализацияга туташтырып салсаңар дагы болот экен. Көчөдөн үйгө чейин дагы бир топ аянт бар. Кызыл китеп, мына эки тарабы тең, бул тарабы дагы. Жүргүлө, азыр бул тарабын да көрсөтөйүн. Бул тарабы да Коён Козба көчөсү да жасалган, бул көчө да жасалган. Мына биянан да тротуар, биянан да тротуар. Входту ылайыктуу болсо, биягынан ачсаңар да болот, биягынан ачсаңар да болот. Угловой бурчта турган участок, бияка мойка кылсаңар да болот, стол кылсаңар да болот, мейманкана кылсаңар да болот. Кыскасы, эмне бизнеске ылайыктасаңар дагы ылайыктуу боло турган участок экен. Кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге байланышкыла, баасы келишимдүү. Каракол шаары как раз мейманкана сала турган учур болуп атат, себеби азыр туристтердин көп потогу, жайы дагы, кышы дагы мейманканалардын баары толтура болуп, талап көп боло баштады.